Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын ардактуу катталуучулары жана коноктору, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Экранда турган ушул мыкты уйлар сатылат, достор, карап көрүңүздөр. Мынакей, байке жөнөттү, таза американка, 30 литрге чейин сүт берген экен. Ушул жумалардын ичи тууп калат дейт. Аралыктарын караңыздар, алыстыгын. Момундай болгон уйлар биринчи туут, швид породасындагы кунажын дагы бар. Мына, андан кийин бул уюбуз дагы бар, 25 литрге чейин сүт берген дейт, американка, швид аргын дейт. Бул байкебиз жиберди, өзү дагы маалыматты берет. Туугандар, биз менен болуп, каналды колдоп, видеого лайк басып коюп туруңуздар. Мына ушундай уйларды алам дегендер болсо, чалыңыздар ээсине, экранда ээсинин номери бар. Андан кийин мынакей, кетип бараткан биринчи туут, швиц, эки тиш, бул дагы бооз. Мына, караңыздар, аркасынан дагы, алдынан дагы көрүңүздөр. Телефондорго байланышсаңыздар, доставкаларын уюштуруп берет байке. Мына, биринчи туутка өтө мындай желиндери дагы, үрптөрү да жакшы экен. Акча болсо, өзүм да алгым келип турат, туугандар, чынындачы. Карасаңыздар, ушундай кунажындарды алам дегендер болсо, чалсаңыздар, байланышып, жакын жерде болсоңуздар, көрүп, жанынан алсаңыздар, андан жакшы болот. Туугандар, бизге жиберди, ал жагын өзүңүздөр сүйлөшөсүздөр. Ал жагын караңыздар, тиши эки тиш. Адрес боюнча айтайын, достор, адреси Кара Балта, Жайыл району, Кара Балта, Алексеевкада. Чалыңыздар, байке өзү жиберген бизге видеону. Анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз, бааларын дагы угалы. Кимде ким алган болсо ушул уйларды, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Жакшы уйлар деп айтып атат байке өзү, көрүңүз. Урматтуу жамаат, могу үч уй сатууга чыкты. Могу биринчиси турганы биринчи туут, эки эле тиш. Могу экинчиси, мына, желин эле чоюп калды, бир басанын ичинде туйт. Бул бир 30 литр берген уй. Мынакей, желини карачы, аябай жакшы, бүт баары иштейт. Төртүнчүсүн туйт, бул американка. Бул болсо смесь, американка менен швиц. Бул экинчисин туйт, мынакей, азыр желиндеп койду. Бул дагы аз калды. Мына, бул экинчи туут. Мына, көргүлө, кимге ушундай жакшы уйлар керек болсо, чалгыла срочно. Мына, сатыкка жакшы уйлар чыгып атат. Могу биринчи туут, бул энеси бир 35 берген уйдун баласы бул. Мынакей, бул да аябай жакшы, желиндерин уже чоюп атат. Бул дагы аз калды. Мына, желиндер сонун болуп калат. Мына, көрдүңбү, алыс алыс келишкен. Мына, артынан да көргөзөйүн. Мынакей, бул биринчисин туйт. Анан кимге керек болсо, тишин ачып деле көргөзөм, эки эле тиш, тиши. Мына, бул уже желиндеп атат, бул дагы. Мынакей, бул 20-25ке чейин берген биринчисинде. Бул дагы кошот, бул да аз калды. Мына, желини чоюп атат уже. Бойлору, урматтуу туугандар, бойлору 1,45тен могу эки караныкы. Тигиники 1,36, 37. Ал жаш эми, дагы өсөт. Мына, мунун желин көрдүңөрбү? Мынакей, аз калды буга, бир басанын ичинде дагы толтурат, анан туйт. Бул эми 35 деп айтпайын, бир 30 гарантия. Аябай чоң экен бою, анан жоош аябай, колго дагы аппаратка салсаңар да болот. Мына, аябай жакшы уйлар, чамдаңыздар, алып калыңыздар. Могу американкага 360 сурап атам. Мынакей, а могу буга болсо 340 сурап атам. Мынакей, көргүлө, чамдаңыздар жана сүт менен иштегендер алсаңар, аябай жакшы болот. Жоош уйлар тим эле. Могу биринчи туут, бул аябай, энеси айтып атпаймынбы, бир 35 берчи. Бул эми бир 20 деп эле айтайынчы, 20ны жөн эле берет биринчи туушунда. Эми муну болсо 250 сурап атам, сүйлөшүү жолу болот. Мына, аябай жакшы, мына, көрдүңөрбү? Бул уже, бул бир 15 күндүн ичинде туйт го дейм. Мына, көргүлө, бул Кара Балтада турат, Алексеевка деген айылда. Ойлору бийик, бийик уйлар. Сүт менен иштегендер болсо, алып калыңыздар, аябай келишкен уйлар. Мына, бул уже бир базарда туйт. Мынакей, доставка болот, любой жака салып жиберебиз. Келишкен уйлар. Номер 0500 06 19 67. Таза, мына, американка. Кулактарын көрдүңөрбү? Мынакей, бул бир базарда туйт. Бул желинин көтөрө албай калат, дагы кошот. Бул азыр эле ушул, мынакей, мен ушу менен, ушу желин менен сүт бербесе, анда уй эмес. Бул, карачы, аябай жакшы, келишкен уйлар, алып калыңыздар. Мына, могу биринчи туйт, тиги андан кийин туйт, анан үчүнчүсү могу туйт. Мынакей, бул да уже желин чоюп койду. Аябай жакшы уй болот мунун, ким ушу келечеги бар. Чамдаңыздар, алып калыңыздар, жакшы уйлар чыкты. Сүйлөшүү жолу обязательно болот. Анан кимдер алам деп тишин көргөз десеңер, тиштери дагы сонун, узун узун, келишкен эмелер, уйлар. Алып калыңыздар, жакын калды түйүрүнө.